Кызматын кылып. Сизди сыйлайм, урматтайм. Рахмат, рахмат, сау болуңуз. Сиз да Деме, Гүлдина, сиз ичкиле, макулбу? Учпай туруп, кыйкырбаңыз. Жүрүңүз. Кел, мен кармаңыз. Жардам берип коюп, мен бала. Менде. Номериңиз барбы? Сизге чалабыз, э? Эмне болуп атат, эже, сизде? Эмне көмөк, эмне маселе боюнча? Байыр деген балам ооруп жаткан, миодистрофия, Дюшен, наверное. Өтө оор. Көмөк сурап келдиңиз. Жардам сурап келгем ушул жардам. Камчыбек Ташиевич. Сиз кимсиз болосуз? Мен атасы болом. Биз дагы балам ооруп, чоңдорубуздан жардам сурап келдик эле. Буюрса, жардам берет деген үмүттөбүз. Эми айлам кеткенден ары интернеттен карап жатам, кандай кылып акча тапсам экен деп. Ушу азыр мен балама бар жогун берген даярмын, даже бөйрөгүмдү деле сатып сактап калганга балама даярмын. Мен түнү күнү иштесебиз деле, акчабыз жетишпейт экен. Урматтуу Балам үчүн ушу азыр баардык жанымды бергенге деле даярмын. Ушу өзүм өлүп деле, балам тирүү калса, мен ыраазымын. Эң чоң балабыз бул. Урматтуу мусулман туугандар, Байелди тарткан мен. Азыр дагы бир жолу Аллахтын буйругу менен тартып атам. Оштомун дагы деле мына апасы менен атасы жапжаш, ой жеп, уже картайып да калдык дейт. Акчаны уже канча аракет кылып табайык десек дагы, ал акча сумма чыкпай атат дейт. Озвучка кылып кетиңиздерчи, канча сумма керек болуп атат? Сомго 255 миллион сом болуп калат экен. Азыр бизде 1 проценти гана чогулду. Аллах таалам шыпасын берип, ушу балам жакшы болуп кетсин. Буюрса, амин. Эми мындай нерсе эч кимдин башына түшпөсө, даже жанымды бергенде эле даярмын балама. Ушу баламды сактап калгыла, сиздерден суранам. Бөйрөгүмдү эле сатып, баламы акча кылып, бөйрөгүмдү эле сатканга даярмын. Мен азыр интернеттен карап атам.